Ошо, куда, үйгө кош келипсиз дегендей сыйлап коелу. Тиги кудагыйым келбей калган, аябай жаман болуп тур да. Эй, ал дагы үйдөн бошобой. Мейли эми. Куда, чайга барабыз. Ооба, биякта чай эле көрүнөт экен, өзү деле чайды карап атам. Э, чын эле, байбиче, алып келбейсиңби? Эмнени? Мен деген эмнеси, сахарды да эми жалгыз чай ичпек беле. Куда, тиги бүгүн базарга барып келейин десем, мен дагы бошобойм, тиги кудагыйыңыз болсо бала менен чыга албайт, ошентип эме болуп калды. Тиги сизди да бир нерсе көтөрө келели десем, алып келбепсиз. Эми тамаша да, бирок тамашалап атпайбызбы? Жок, эми азыр сонун, баары ыңгайлуу да. О Маркет аркылуу эле Глобустан продуктунун баарын каалашынча, бытовая техника, смартфон, любой нерсе заказ берсе болот. Үйдүн эшиктин алдына чейин алып келип берет. 1000 сомдон өйдө заказ берсеңер, жеткирүү бекер. Ал азыр маселеси жок эми, бат эле. Азыр мен 1000 сом дебей эле, бир 5000 сомдон өйдө эле заказ бериңизчи, өзүм эле заказ кылып. Эмне керек болот эле үйгө? Бат эле келип калды. Апей, куда, сиз эмне, смартфондон заказ кылып койдуңуз беле? Кылган эмеспи? Ой, кылгансыз, кылгансыз, алар адаштпайт. Чоң рахмат, куда, э. Жок, силер берип аткандарбы? Жок, сиз өзүңүз эле эме кылып, рахмат, куда. Жезде, мен кечирип коюңуз, мен квартирага чыгайын деп чечтим. Силер жүдөкчү өзүм окшойсуз, рахмат сизге. Жезде, ассалам алейкум, кандайсыз, келип калдыңызбы, э? Жаңы эле келип, ошо катымды окуп, аябай жан дүйнөм жаман болуп аткан да. Э, жезде, ошо СМС кылып эле жазып коеюн десем, жезде, жада калса единицам жок, жезде. Ошентсе да кетейин, жезде, таарынбаңыз. Ой, сен менден жардам болсун анда. Мен жанагы О Семья плюс деген тарифти коштум да. Анан менин эле симка менен төлөнөт экен, ага үч симканы кошуп койсо болот экен. Айына болгону 990 эле сом экен. Ошол үч симканын бирөөсү сеникин кошуп коеюн анда, э. Семья дейсизби, жезде? Сиз мени үй бүлөңүздүн мүчөсү катары көрөт турбайсызбы, э? Ушинтип жазсаңыз, кантип кетип калам, жезде, айтыңызчы? Калам, жезде, мен. Жок, аны любой эле жерден колдоно берсең болот негизи. Жок, эй, жезде, кантип кетип калайын? Ушинтип суранып жатсаңыз, калам мен, жезде. Квартиранычы? Ай, жезде, таба элек болчумун квартираны. Жок эмесе мен таап бербеймби квартираны чоңураак? Эмне болуп атасың? Эй, жезде, билесиздерби, эжем экөөңөр үйлөнүп аткандачы, мен кичинекей болуп уктап калыпчы, кулагыңыз чобой калган болчумун. Анан? Анан ошо кулак чойгондо деген акча бериш керек да. Эмне кыласың сен акчаны? Ой, киного барып, нары бери басып, бүгүн менде выходной да, жезде. Выходной дейсиң, выходной деген иштеген кишиде болот, сен иштебейсиң да. Эмне, кино көргүң келип атабы? Ой, жезде, кино көрүш керек болуп атат. Ой, жезде, бул эң соңку трейлер көрөм эмне кинонучу. Дүкөнгө барасың, эки калың батарейка бар го, ошондон алып келе калчы, тур, давай. Сайма Телекомдун премиум 500 дегенин кошуп койдум. Ичинде беш онлайн кинотеатр, мыкты сапатта, жарнамасы жок, каалашынча сонун сапатта көрүп кинолорду отура бересиң. Макулбу? Ооба, жездечи, акчачы? Кулак чойгодум. Акча. Акчаны киного сурабадым беле? Ооба. Биякта кино толуп турат да, түрмөнчү. Ох, э, эмкиде мурдун талкалап коем, а. Хорошо. Э, Нуркул, сен магазинди көрдүңбү? Барасың дагы, Эмилден келдим десең, акча берет. Братан, тиги мурунку карызын төлөсүн, анан акча берем дейт го. Мына тетик кафени көрдүңбү? Ооба. Ошол жака барып, Эмилден десең, акча берет. Братан, тиги акчага сүйлөшкөн эмеспиз, только тамак жеп турат деп сүйлөшкөнбүз дейт го. Питание алып келип алчы. Биринчи питание уруп алалы. Питание бодрый кирди окшойт, э. Мощно, мощно. Э, Нуке. О, братан. Короче, вулканизацияны көрдүңбү? «Я от Эмиля» десең. Жок, «Я от Эмиля» деп эле койчу, а то бербей коет. «Я от Руслана» десең, акча берет. Братан, негизи сизге канча сом керек болуп атат? 540 сом керек болуп атат. Эмнеге? Эмнеге дебейм. Короче, эртең менен уктап атсам, Ошкадан мондай СМС келди да. Одо сонун тариф чыгыптыр да. «Переходи на О Комбо» деген, акысыз СМС чалуулар, максималдуу ылдамдыкта 40 гигабайт интернет, О ТВде 40 каналдан тышкары дагы эки опция бекер кошсо болот экен, Wi-Fi бекер таратасың, прикинь, Яндекс Плюска подписка. Ошону срочно кошуп салыш керек болот да. Братан, андай болсо мен эле берейинчи ушул акчаны, мынакей. Койчу. О. Нуке, анда могу акчаңы тез самсыккана көрдүңбү? Ошо барып туруп, я эле десең, сага берет. Болбосо самсык памсык алып аласың да. Все, все, все. Давай, айда. Берип сүйүмдү сүйүп барам. И мен инимди айтчу элем го, тигине карындашым күндө келип атат же, мага жардам берип койбойт. Сен эмне кылганыңа жардам берсин? Же тамак жасап алсаң? Продукты жок. Кандай продукт жок? Өткөндө эле албадык беле? Ошону айтып атам, өткөндө эле алганбыз. Карындашым бүт келип ташып кетип атат. Сенин иниң деле жыргатып аткан жок. Мен тиги кошелегимден сурабай эле акча алып калыптыр анан. Аны мен алгам. Эмнеге? Ошо Рохага бергенге. Жезде, айтып коюңузчу, могу банктын картасын мага бересиз. Кандайча сага берет? Өзүңдүкүн албайсыңбы? Мага берет жездем. Силер өзүңөр эле карточка ачтырып албайсыңарбы? Бул тез, анан акысы жок. Каалаган О банктан же Остордон ачса болот. О банктын виза картасын ачтырсаңар эгерде, ар бир карта менен төлөмдүн 2 пайызы кэшбэк кайтарып берип атат. Сонун нерседи өзүңөр эле ачтырып алгыла. Жезде, бизде карта бар, просто ичинде акча жок болуп атат да. Эмне, акча которуп коесузбу? 2% кэшбэгин которуп коем да сизге кайра. Сүйүмдү сүйүп барам. Ай, Эмил байке, кайда жүрөсүң? Эчтеке күттүрө албай жатам эле. То есть эмне албай атасыз чалсам, ошо телефон заряд өчүп калды деп сурап атам. Дирдилиңдеп кетесиң де. Телефон иштебей атат. Ай, ушунда мен айтышым керекпи сизге? То есть уккан жок белеңиз деп сурап аткам. Тиги Кыргызстанда смартфондордун баары регистрациядан өтүш керек да, а то иштебей калат да. Ошон үчүн тиги Остордон алсаңыз, ал жакта бүт регистрациядан өткөн телефондор и гарантиясы менен да. Ошентиш керек экен, э? Ооба да, ошон үчүн эртерээк барып алмаштыра калыңыз, Эмил байке. Эмне дедим, Эмил байке? А, жок, эчтеке, просто привычка болуп калыптыр. Ооба. Давай. Остор. А, Остор. Остордон алам, э? Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Тынччылыкпы? Тынччылык эле, Эмил байке. Мен бир аябай бир сөз менен келдим эле. Сизден күттүм, аябай күттүм, күтсөм, че то жоксуз. Анан намыстанбай өзүм эле айта берейин деп чечтим. Кыскасы, Эмил байке, эми сизди көптөн бери тааныйм. Сиз аябай бай адамсыз, ой, жакшы адамсыз дегендей. Мен деле жакшы адаммын, акчаны жакшы көргөн болбосо, а так жакшы эле адаммын да. Анан сизде уул бар, бирөө эмес, экөө. Экөө. Менде кыз бар дегендей. Ооба. Анан ошол экөөнү мындай кудалаштырып койсок, кандай болуп калабы дегендей болуп келдим да. Экөөбүз кудалаш? Кичине эртерээк эмеспи? Кичине эртерээк го, э? Бир жумадан кийин келейинби анда? Жок, бир жумада эмес, просто кийин кандай болуп калат дейм. Эми бири бирин жактырабыз. Жок, менин кызым жактырат, точно, менин кызым жактырат, жактыртабыз. Эми эки уул болуп атпайбы, бирөөсү болсо бирөөсүн жактырат да. Эми именно кимдики экенин айтпай эле коелу, ушу бирөөсүн жактырат да сөзсүз. Ошондой кылсак, байке, аябай. Мейли, если. Мейлиби, э? Ооба. Сүйлөштүкпү анда? Ооба. Куда байке, куда байке дегендей, сүйлөштүк, э? Анан эме, эң эмесин, тиги кандай кылабыз дегендей. Эмнесин? Калыңын кандай кылабыз? Жок, калыңды кийин эле эми азыр. Жок, ошо кийин кылбай эле, азыр ушу аз аздан бере берсеңиз аябай эме, ремонт башталмак да, ошону эме кылып кое бересизби, э, которуп дегендей. Акырындан кутулуп болот. Азыр бере берсеңиз. Эметсе. Которуп кое бериңиз, эртең материал. Не кереги бар, не кереги бар? Алло, куда, кандайсыз? Жакшы, куда, өзүңүз? Ой, куда, тиги биздин кызыбыз ыйлап атат го я. Эмне кылганыңар? Өз кызыбыздай кабыл алабыз деп эдиңер беле, бул туура эмес да ушул. Билбейм эми, может, курсак ачып атса керек да, каша берип көрбөйсүңөрбү? А, и ошентип көрөйүнчү чын эле. Алло, куда, анан тиги тойго деле аз эле калган турбайбы, 20 жылдай элечи. Анан тамаданы кимди кылсак я? Алло, куда. Эмне? Бир аздан кийин чалайын, э, куда. Алло, куда. Куда, тиги кызымдын калымынан бир 540 сом минусовать этип турасызбы я мага которуп? Эмнеге именно 540? Просто Ошкадан сонун тарифти кошуп алайын деп аткам да. Аларда «Переходи на Комбо» деген супер тариф бар да. Анда баары бар: интернет, вайфайды акысыз таратуу, Яндекс Плюс, акысыз кинотеатрлар, Этномедиа бар. А, Этномедиабы? Ал деген жанагы кыргызча онлайн кинотеатр да. Ал жакта жанагы жаңы чыккан тасмалардын баары, ошол жактан көрсөң болот да. А, билем аны. А жанагы Яндекс Плюс деген эмне экен? А, Яндекс Плюс деген ал Яндекс Таксиде арзандатуу, Яндекс Музыка акысыз, Кинопоиск, жада калсачы, китептер да акысыз бар. А, жакшы экен, эй. Мен да кошо алайын анда, Нуркул, э, эме, куда, э. Алло. Куда, анан эртең болсо кудагыйым экөөңүздөр үйгө келип, бир чай ичип кетиңиздер, бизден сый көрүп. Кудагыйыңыз ким? А, аялымбы? Ооба, хорошо, макул. Алло, куда, анан дагы бир 3000 сом которуп турасызбы? Кызымдын калыңына минусовать этип, эртең аябай сыйлуу коноктор келмек да, үйгө продукт алыш керек. Ошондо сиз калыңдан общий 3540 сом минусовать этип атасыз да, түшүнүгүм боюнча. Ай кызым, ай, ай кызым, ай кызым менин, жүрө бергин көңүлдө, жүрөгүмдү биле бергениң. Кандайсың, кайным, жакшысыңбы? Жакшы, жезде, өзүңүз кандайсыз? Мен жакшы эмес. Балам ыйлап атат го, ыйлатып коюпсуң го. Ооба, тиги телефонун алып койсом, ыйлап атат го ошого. Ошо телефонун берип койсуңбу? Коюңузчу, жезде, телефон жок эле чоңойгонбуз биз, телевизор көрүп элечи. А биз телевизорду да көрбөй эле чоңойгонбуз. Телефонун берип койсуңбу? Эмес, просто Ошканын жана окуучу деген тарифин кошуп берип койгон турбайсызбы? Ал жакта Телеграм, Ватсап безлимит экен, еще жумасына 95 эле сом экен го, жезде. Мен да окуучу болсом, кошо алмак экенмин ошону. Сен акыл эсиң биринчи класста эле го. Иә. Сен акыл эсиң биринчи класстыкындай эле го дейм, кошуп ала бер да, ишенет.